Могу азыр бир студент келди штабка, студент кыз. Ушуларды могу Ошто окуйт, Ошто, ОшМУ, ОГПИ, ОшТУ, ошолордо бүт студенттерди окууга чакырыптыр. Короче, бул кыз ушулардын бирөөсүндө окуйт экен, айтпай эле коеюн. Анан мугалимдер, ар бир мугалимдин башына бештен студент жазылыптыр. Ошолорду алар аябай так аткарышып атат экен. Бул кызды, короче, 1000 сом азыр аласың, 1000 сом шайлоодон кийин аласың деп айтыптыр. Форма 2 толтурасыңар, форма 2 менен Биримдикти шайлайсыңар, шайлоодон кийин 1000 сом беремин, анан телефонуңарды көтөрүп киргиле, сүрөткө тартып чыккыла деп айтыптыр. Ошон үчүн ошолорду дагы могу мен сүйлөгөндөрүмдү башка группаларга полный таратып бергиле. Ошто ОшМУ, ОГПИ, ОшТУ, ушулар ушундай кылып атыптыр. Студенттердин баарын чакырып, 18-сентябрь күнү чакырган экен. 18-сентябрь күнү барып мугалим ошентип коркутуп, бир жолу мугалимдердин жүрөгүн алып коюптур бул бийликтин партиялары. Ошого серьезный карап, тияк бияктарга жөнөтүп коюңуздар, бул мыйзам бузууга кирет.